Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Аксиру минас-салати алейя яумал жумаа", силер мага жума күнү көп салават айткыла деген. Кайсы күнү? Аксиру алейя. Пайгамбарыбыз айтып атат: "Аксиру минас-салати алейя", силер мага көп салават айткыла. Качан? Яумал жума. Өзү дайыма эле көп салават айтып жүрүшүбүз керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават айткандын эң бир кандай пайдасы, бул дүйнөдөгү нак пайдасы: сиз бир салават айтсаңыз, Алла сизге 10 салават айтат. Элестетиңиз, Алла сизге 10 салават айтат. Алланын тарабынан салават деген мааниси Алланын тарабынан рахма, өзгөчө ырайымдуулук 10 эсе көп чыгып сизге түшөт да бир салаватка. Ошон үчүн айтат да, Алланын рахматычы, салаваты жүрөккө түшөт экен да. Ошон үчүн айтылат: жүрөк оорулар пайгамбарга көп салават айтсын, кудай кааласа, альхамдулилля, жүрөк оорусу жеңилдейт, толугу менен эле жакшы болуп кетет. Болбоду дегенде жеңилдегени анык да, 100гө 100 да. Булчу нар жагы эми ишенимге жараша. Ошон үчүн пайгамбарыбыз айткан: "Ман солла алейя солатан вахида", ким мага бир салават айтса, бир эле салават айтса, саллаллаху биха алей ашра, Алла Таала ошо бир салаваттын ордуна ага 10 салават айтат экен да. Карачы, ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават айткандын керемети ушул: адамдын гамы кайгысы кетет, кыжалатчылык кетет. Кайсы адам кыжалат болсо, салаватты баштай бергиңизге, автоматически бир аз убакыт өтпөстөн туруп баягы кыжалат кайгыңыз кетип калат. Сразу салават баштай бериңиз: "Аллахума салли ала Мухаммад, Аллахума салли ала Мухаммад, Аллахума салли ала Мухаммад". Сразу саллаллаху алейхи вассалам. "Аллахума салли аля сейидина ва маулана Мухаммад ва аля алихи ва асхаби ажмаин". Тез тез салават айтып бериш керек. "Аллахума салли аля Мухаммадин набийил уммий ва аля алихи ва саллим таслима. Аллахума салли ва саллим ва барик ва тараххам ва таханнан аля сейидина ва маулана Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам". Бат бат салаватты көп тилди көндүрүп айтып жүрүшүбүз керек. А бунун касиеттери, субханалла, Алла Таала өзү пайгамбарга салават айтат. Кыямат күнү пайгамбардын шапаатына ылайыктуу болот, пайгамбардын сүйүүсү берилет, мухаббаты берилет. Кыямат күнү пайгамбарыбызга жакын жерден орун алат салават айткангачы. Ошон үчүн, туугандар, пайгамбарыбыз айтып атат бир хадисте, мына Ибн Мажада келет экен, Абу Дарда разиаллаху анхудан: "Аксиру минас салати алейя яумал жума", силер жума күнү мага көп салават айткыла.